Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Кертилип жоюлуп кошулган министрлер кабинетинин жаңы түзүмү. Министрлер кабинетинин жаңы түзүмүндө УКМКдан башка комитеттер жоюлуп, жалаң министрликтер калат. Төраганын 4 орун басары 15 министр болот. Кыргызстандын министрлер кабинетинин курамы сунушталып, аны Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укуктук маселелер жана регламент боюнча комитети жактырды. Өкмөттүн курамы жарыяланган тизмеден буга чейин бир министрлик болуп кошулган ведомстволор кайра бөлүнүп, жетекчиси катары сунушталган адамдардын аты жөнүн көрүүгө болот. Орун басарлык кызматтар министрлер кабинетинин төрагасынын 5 орун басары 4кө кыскарган. Мурдагылардан Азиз Алиевден башкасы алмашты. Бирөөнө УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев барганы жатат. Ал бир эле учурда атайын кызматты жетектеп, күч түзүмдөрдү дагы тескейт. Жоюлган министрликтер: Дастан Догоев башында турган Саналипти өнүктүрүү министрлиги такыр эле жоюлду. Мунун башчысы да министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарлыгы айкалыштырып иштеп келген. Алманбет Шыкмаматов жетектеп келген инвестициялар министрлиги да жоюлду. Эки ведомство тең 8 ай мурун Улукбек Мариповдун өкмөтү келгенде жаңыдан негизделген болчу. Кайра бөлүнгөн министрлер: Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги мурдагыдай болуп экиге бөлүндү. Бири жөн гана саламаттыкты сактоо министрлиги, экинчиси эмгек, социалдык камсыздандыруу жана миграция министрлиги деп аталат. Ал эми экономика жана финансы министрлиги да кайра бөлүндү. Бул ведомствонун жетекчиси мурда төраганын орун басары кызматын да байкалыштырган. Азыр бири экономика жана коммерция министрлиги, экинчиси финансы министрлиги деп аталат. Энергетика жана өнөр жай министрлигинен өнөр жай деген сөз алынып салынды. Экология жана климат боюнча мамлекеттик комитети эми министрлик болмой болду. Ал жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги деп аталат. Муну менен министрлер кабинетинин түзүмүнөн УКМКдан башка комитеттер жоюлуп, жалаң министрликтен турарын түшүнүүгө болот. Башка министрликтер өзгөртүүсүз калтырылган. Министрлер кабинетинин эски түзүмүнө төраганын 5 орун басары 14 министрликке 2 комитет кирген. Жаңысында 4 орун басар 15 министрлик кызматы негизделген. Президент сунуштаган өкмөттүн түзүмү жана жаңы талапкерлер эртең Жогорку кеңештин макулдугун алгандан кийин президенттин жарлыгы менен кызматка киришет. Булак, Спутник ЧКТ. Сарайдын ичинен белгисиз аялдын денесин таап чыгышты. Кант шаарындагы сарай өрттөнүп, адам өмүрү кыйылды. Бул тууралуу 13 октябрда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда, кырсык шаардын Күрөңкеев көчөсүндө болгон. Анын кесепетинен кароосуз калган сарайдын 30 чарчы метр аянты күйгөн. Сарайдан белгисиз аялдын жансыз денеси табылып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Учурда өрттүн себеби такталууда. Булак, Наждак КЧ. Эмилбек Каптагаев: тойдо тиги жүрөт, бул жүрөт деп сенсация кылуу натура кыргыздар үчүн. Мындай пикирин саясатчы Эмилбек Каптагаев өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты. Тойдо же Куран окуткан жерде тиги жүрөт, бул жүрөт деп сенсация кылуу натура кыргыздар үчүн. Мен муну генерал Ташиев менен мурдагы бажы кызматкери Матраимовдун бир тойдо болгонунан кыйкым издеп, мамлекеттик саясий маселелерине байлап чуу чыгаруудан улам жазып жатам. Жер тамырынан эл тамыры көп дейт элибиз. Кайсы бир тойго же Куран окутуп ата кылган жерге бара жатканда кимдер менен чогуу болуп кала турганыңды болжоп болбойт. Кечээ эле кызыл чеке болуп тирешип жаткан кишиң менен ал жерде жолугуп, атүгүл бир табакташ болуп калууң дагы ажеп эмес. Спаалык кылып чакырган адамдардын кадыры үчүн келген башка адамдарды сыйлап чогуу отурууга туура келет. Тиги бар турбайбы, бул бар турбайбы деп тескери бурулуп басып кете албайсың. Бул дагы биздин улуттук менталитет менен маданиятыбыздын бир жагы, деп жазган саясатчы Каптагаев. Эске сала кетсек, Али Токтакунов Райымбек Матраимов менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевден бир тойда отурганы тууралуу өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып чыккан. Камчыбек Ташиев: кылмыштуу топтордун башын жанчабыз. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин башчысы Камчыбек Ташиев 13 октябрда парламенттин жалпы жыйынында депутаттардын суроосуна жооп берип жатып, өлкөдө бир кылмыштуу топ баш көтөрсө башын жанча турганын айтты. Кылмыштуулук боюнча акыбал 1 жыл мурда кандай эле, жакшы билесиздер. 1 жыл мурда уюшкан кылмыштуу топтор мамлекетти бүт ороп алган эле. Түштүктө өзүнчө мафиясы бар, түндүктө өзүнчө бар. Кылмышкерлер бири мыйзамдагы ууру болуп, бири положенец болуп мамлекет
мамлекеттик ороп алды эле. Керек болсо мамлекеттик кызматкерлерге, депутаттарга, мамлекеттик ишканаларга кол сала баштаган. Бүгүнкү күндө андай жок. Азыр бир уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүбү, жетекчисиби, башкасыбы башын көтөрүп көрсүн, башын жанчабыз. Бири да башын көтөрө албайт, деди Ташиев. Депутат Шайлабек Атазов өлкөдөгү фармацевтика жана бензин тармагындагы мафияны токтотууну өтүндү. Алар маңзат жүгүртүү менен алектенгендерден ашып түшкөнүн айтты. Фарм-мафия боюнча бул жерде мамлекеттик кызматкерлер, дары менен камсыздалган департаменттин кызматкерлери өз милдетин аткарбастан сиз айткан кылмышкерлер менен сүйлөшүп алып, элдин канын соруп жатышат. Мамлекет өзүнүн функциясын аткара албай калган, пара алып, финансылык мафияны түзүшкөн. Биз бүгүнкү күндө бул тармактагы мафияны көзөмөлгө ала баштадык, деди Ташиев. Булак maralfm.kg. Акылбек Жапаров: Баткен обласы кандай болуп өзгөрөрүн 2-3 жылда көрө аласыңар. Баткен облусунун өнүктүрүү фонду түзүлүп, ага жыл сайын 1,5 миллиард сом которулуп турат. Бул тууралуу 13 октябрда парламентте өкмөттүн сунушталган жаңы курамы каралып жатканда министрлер кабинетинин төрагасынын милдетин аткаруучу Акылбек Жапаров билдирди. Баткен обласы кандай болуп өзгөрөрүн 2-3 жылда көрө аласыңар. Сиздердин тапшырмаңыздар менен жакын арада Баткендин өнүктүрүү фонду болот. Жыл сайын 500 миллион сом бөлүп турабыз. Мындан тышкары чет мамлекеттерден, эл аралык финансылык институттардан баарынан сурандык. Жакынкы 5-10 жыл ичинде Баткен жана Нарын областына болгон финансылык мүмкүнчүлүктөрдү жумшайбыз. Баткен биздин эң алыскы эмес, Кыргызстан баштала турган обласыбыз. Баткенге түздөн-түз көңүл бурабыз. 2-3 жыл ичинде Баткен обласы кандай болуп өзгөргөнүн көрөсүздөр, деди Жапаров. Белгилей кетсек, Баткен обласы борбордон эң алыс жайгашкан, Кыргызстандын Тажикстан жана Өзбекстан менен чектешкен тилкесиндеги аймак. Коңшулар менен чек ара такталып бүтө элек болгондуктан жер, суу талаш маселелери утургатталып турат. Эске салсак, быйыл жазында Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта 36 кыргыз, 19 тажик жараны көз жумган. Жүздөгөн үйлөр, социалдык объектилер талкаланган. Булак Назар Ньюс чекиткейжи. Акылбек Жапаров: Министрлер кабинети өзүнүн биринчи отурумун Баткенде өткөрөт. Министрлер кабинетинин жаңы курамы өзүнүн биринчи жана экинчи отурумун Баткенде өткөрөт. Бул тууралуу Жогорку кеңештин жалпы жыйынында министрлер кабинетинин төрагасынын, президенттин администрациясынын жетекчисинин милдетин аткаруучусу Акылбек Жапаров билдирди. Анын айтымында отурумду өткөрүүгө даярдык иштери жүрүп, кышка чейин өткөрүлөт. Ошондой эле Баткендин өнүктүрүү фонду түзүлүп, жыл сайын 500 миллион сом каражат бөлүнүп турат. Мындан сырткары 5-10 жылдын ичинде болгон финансылык мүмкүнчүлүктөр Баткен жана Нарын областарына жумшалат, деди ал. Булак Назар Ньюс чекиткейжи. Туркияда Кыргызстандын жаранын мыкаачылык менен өлтүрүлүп, кылмышка шектүү катары анын кайнатасы кармалды. Бул тууралуу 12 октябрда туркиялык маалымат каражаттары жазды. Маалыматка ылайык окуя Текирдик шаарында болгон. 65 жаштагы Фехми менен 31 жаштагы келини Аяттын ортосунда чырчыккан. Аят менен Фехминин уулу 2 балалуу болушкан. Уруш кол көтөрүүгө чейин жетип, Фехми келини Аятты бычактап өлтүргөн. Андан кийин бул ишин жашыруу максатында маркумдун денесин бөлүктөргө бөлүп, теңин таштанды челекке, теңин автоунаанын багажына каткан деп айтылат маалыматта. Ошол учурда маркум келиндин кайненеси үйүнө барып, кошуналарын жардамга чакырган. Кошуналары полиция кызматкерлерине кайрылган. Булак Кавари ТВ.